Ассалам алейкум, достор! Москва шаарындагы мекендештердин илим билим деңгээлин текшерип, суроо жооп уюштуруп жатабыз. Ким суроолорго туура жооп берсе, AirPods белек беребиз. Байке, сиздин атыңыз ким? Султан Мурат. Султан Мурат байке, биринчи суроо: адамда канча омуртка бар? Омуртка? Так. Бул жерде узундан ылдый кетет го. Ошону эсептеп атпайбынбы азыр. 15, 16 болуш керек. 120, 120. Жок. Канча омуртка болсо, ушуну билбейт экенмин да мен. Билбейсиз, э? 36. 36. Биологияны жакшы эле окугам, бирок эсимден чыгып калыптыр. Эсиңизден чыгып калдыбы? 206. 206. 206. 30дан ашса керек примерно. 30дан ашат. Ооба. Так санын билесизби? Так санын билбейм. Билбейт экенмин. Билбейсиз. Билбейт экенмин. Билбейсиз. 76. 76. Буга так жооп бере албайм. Так жооп бере албайсызбы? Жок, билбейт экенмин. Билбейсизби? Билбейт экенмин. Билбейт экенсиз. Билесизби жообун? Жок. Билбейсиз. 5. 5. Акыркы жообуңуз 5, э? Экинчи суроо: дүйнө жүзүндө канча мазхаб бар жана анын аталыштары кандай? Дүйнө жүзүндө үч мазхаб бар. Аталыштары? Аталыштары. Биринчиси. Кыргызстан кайсы мазхабты карманат? Чын айтсам, аталыштарын билбейт экенмин. Үч мазхаб бар. Бирок үч мазхаб бар, э? Билбейсиз. Жок, буну айта албадым. Айта албайсыз. Мазхаб ал эмне? Бул диний суроо, эже, мазхаб. Анда билбейт экенмин. Анда билбейсизби? Төрт мазхаб бар. Төрт мазхаб бар. Аталыштары? Билбейм баардыгын. Билбейсизби? Но биздин ханафи мазхаб бар. Ханафи мазхаб. Шафи мазхаб. Шафи мазхаб. Дагы экөө. Экөө калды. Ооба, ошол экөөнүн мындай кызыгыш болбогонго эмебиз жок го дейм, информация жок. Мазхаб? Мазхаб. Жок. Мазхаб деген, эже, исламдагы укуктар тууралуу мектептер жана багыттар. Боюнчабы? Дүйнө жүзү боюнча. Ой, мен аны вообще билбейм. Мазхаб? Мазхаб. Диндер окуобу? Дин боюнча. Ошондо негизи диндерге аталганда ислам дини, анан мазхаб ошондой болуп калат да, туурабы? Ислам дини, анан ошо ислам дининде дагы эмелер дагы бар да, мазхабтар бар. Мазхаб карманат да дүйнө жүзүндөгү адамдарчы. Ошолордун саны канча, канча мазхаб жана аталыштары кандай? Жок, аларды билбейм. Аларды билбейсизби? Билбейт экенмин. Билбейсиз. Мазхабтын эмне эле? Мазхаб билбейсизби эмне экенин? Менимче, жети болсо керек. Жетөө. Аталыштарын билесизби? Жок. Мага таандыгы ханафи мазхаб, аны колдонуп жүрөбүз өзүбүз. Ошону айтып алам. Калган үчөөнү айта албайсыз. Жок, алар мага тааныш эмес да. Унутуп калыпмын, мазхаб билет элем, бирок унутуп калыптым. Унутуп калдыңыз, э? Аны да билбейм. Аны да билбейсиз. Билбейт экенмин. Билбейсизби? Үчүнчү суроо: Эркектин ролун мыкты аткаргандыгы үчүн деген сыйлыкты эң көп алган бирден бир киноактер Кыргызстан боюнча. Кыргызстан боюнчабы? Үчүнчүсү да туура эмес болуп калды. Үчүнчүсүн да билбейсиз. Билбейт экенмин. Билбейсиз. Сүймөнкул Чокморов. Сүймөнкул Чокморов. Сүймөнкул Чокморов, туура таптыңыз. Касым бир нерсе деген киши болуш керек. Касым Тыныстановбу? Саякбай Карамаев. Кыргызстанда билбейм бирок. Билбейт экенмин аны. Алты жолу алган да бар сүрөтү. Чокморов. Сүймөнкул Чокморов, туура жооп бердиңиз, эже. Сүймөнкул Чокморов да, э? Сүймөнкул Чокморов, туура таптыңыз. Точно билбейт экенмин. Билбейсизби? Джим Керри алган го дейм. Джим Керри. Жок, билбейт, кино көрбөйм. Билбейм, аны да көргөн эмесмин. Билбейт экенмин.